Менин атым Мырзайым Тынчтыкбек кызы, Нарын кыздар федерациясынан болом. Бүгүнкү тренинг тууралуу айта кетсем, бүгүнкү тренинг абдан эле жемиштүү болду десем болот. Сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдирем. Бактыгүл эже айтып кеткендей, биз Бурулай эжебиздин тууралуу маалымат, ал жөнүндө маалыматты биз Үстүртөдөн угуп, анан жүрөгүбүз ачышып, анан ага карата жакшы ойлорубуз менен жакшы иш аракеттерибизди жасачубуз да. Анан бүгүнкү күндө сиз атасы менен жолугуп, сиз менен жолугушуу биз үчүн абдан жемиштүү жана Эсения эже менен жолугуу биз үчүн абдан чоң ийгилик десем болот. Жана алдыда боло турган иштер, кыла турган иштерим тууралуу айта кетсем, бүгүнкү күндө ушундай азыр айылда азыр окуу башталды. Азыр окуу башталып, анан тренинг өтүп, мындай кыздар менен көбүрөөк иш чара алып барайын деп пландап жатам. Анан бирок көпчүлүк кыздардын мындай ата энелери каршы болуп, мындай туура эмес маалымат жеткиресиң деген сыяктуу сөздөр болуп жатат да. Анан жакында эле эме директор менен, анан соц педагог менен сүйлөштүм, ушундай окуяны түшүндүрүп бердим. Анан баягы азыр пандемияга байланыштуу бизде линейкада өткөнгө болбойт да. Анан жыйналыштарда ушул маселелерди көтөрүп чыгабыз дегендей убада кылышты. Ошол жыйналыштарда ушул бүгүнкү алган маалыматтарымды баардыгын жеткирем деп сиздерге сөз берем. Жана Турдала ата, сизге дагы чоң ыраазычылык билдирем.